Урматтуу туугандар, эки бөлмөлүү батир издеп жатасыздарбы? Ушул видео сиздер үчүн. Ассалому алейкум, Охой KG каналынын көрөрмандары, жалпы эле жамаат, амансыздарбы? Биз бүгүн азыр сиздерге сонун болгон сатылып жаткан квартираны бир катар обзор кылып көрсөтөбүз. Кирип келгенде бул прихожка, туугандар. Биринчи бөлмөгө кирип келе турган болсок, өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Мынакей. Охо, чындыгында ремонтту өтө сонун кылып келтирип коюптур. Натяжной потолок, люстраларын дагы өтө кооздорун коюптур. Анан бул жакта өзгөчө ТВ зона бар экен. Ушул жерге келсеңиздер, меймандар менен чогуу отуруп кино коюп берсеңиз дагы болот экен, туугандар. Эми кондиционер бар, мынакей, кондиционер келген. Анан бул тарапка келе турган болсок, бул тарап балкон. Биз көчө жактарын сиздерге азыр жакшы кылып көрсөтүп коебуз, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр көрүп атасыздар, э. Так, эми мен балконду жабайын. Хоба. Бул жак эмне дейсиздер? Бул жак кладовка. Кладовкага кирип келгенде эле, бул жакта эжебиз банкасын, продуктасын, анан бул жерде компотторун баарын тең мына ушул жерде сактап коет экен. Мына кладовка негизи мына ушундай болуш керек да өзүчө. Көрдүңүздөр, э? Мебелди да байкап атасыздар. Ар бирине детально токтолуп, мүмкүн болушунча сиздерге көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Бул мейманканага киргенде эле ичкери комнатка моундай эки кабат канаттуу эшик экен. Ушул жерден түп түз эле кирип келесиздер. Эми биз кийинки бөлмөлөрдүн бирине келе турган болсок, туугандар, караңыздар, бул жак спальный. Спальныйга ушул жерде дем алып, эс алып отурсаңыздар болот. Өзүңүздөр көрүңүздөр бир катар. Ремонтторун, мебелдерди баарын байкаңыздар. Гүлдөрдү дагы байкап атасыздар, э, туугандар. А бул тараптарга келе алсак, бул жак балкон. Анан бул тараптан өзүңүз көрүңүздөр, мебелди карасаңыздар, мебель чынындачы өтө сонун экен. Эжебиз ар бир жерде моундай пустой калтырбаптыр да. Мебелди өзү ойлонуп отуруп, ушундай мебелдерди кылыптыр мынакей. Так, эми бул жак караңыздар, туугандар. Охо, кухняны келтирип коюптур го, э. Үй алсаңыз, мына ушундай үй алыңыз. Жеңиме ушундай үйдү подарка кылыңыз, туугандар. Кирип келгенде эле мына жерге отурасыз дагы, жаным, чайдан кой, тамак быштыбы деп, ушул жерде курсагыңызды тойгузуп, анан ишиңизге барып, жеңеме үй бүлөңүзгө акчаны таап, ырыскыңызды көчөдөн алып келе бересиз деп айтмакчымын. Телевизор бар кухняда дагы. Кухня мебелди көрүңүздөр, мынакей, сонун. Анан бул жакта холодильниктерди дагы коюп коюптур, мынакей. Бул тарапка келсек, айнек менен сырт жакты көрөсүздөр. Так, газ плитка бар, суу, свет бар, документ жагынан вообще проблема жок, кыжылат болбойсуздар, туугандар. Эгерде бул квартираны сатып алган болсоңуздар, сиздер экинчи хозяин болосуздар. Жалпысы аянтына келе турган болсок, 78 метр квадрат, баасы 100 000 доллар, бир аз кеми бар, анан сүйлөшүү жолу бар экен, туугандар, мынакей. Так, эми душка келебиз. Душту караңыздар, туугандар. Душ баардык тараптары полдон баштап потолокко чейин кафелдениптир. Аэростондун аябай чоңун коюптур. Суу, свет баардыгы центральный канализацияга уланган, туугандар. Отоплениядан бери ал жагынан кызат болбойсуздар. Документ жагынан айтып өттүк, э, аласыздар, сразу экинчи хозяин болуп эле жашай бересиздер бул үйдө. Мынакей, биз азыр ажыратканын көрсөтүп өттүк, э. Эми, туугандар, үй алам десеңиздер, ушул видеону бөлүшүңүздөр, туугандар, досторуңуздар менен, тааныш билишиңиздер менен. Биз толук маалыматты бир катар айтып өттүк. Ипотека да жолу бар. Анан мен үй ээсинин телефон номерлерин жазам, сиздер чалып байланышка чыгыңыздар дагы, толук маалыматты алсаңыздар болот. Кошумча айткандай, баасы 100 000 доллар, бир аз кем бар. Мен азыр көчөгө чыгайын дагы, адрестерин, ориентирлерин сиздерге айтып берейин. Биз азыр балдар ойнончу аянтчада турабыз. Мынакей, караңыздар, туугандар, бүт тараптары тең тосулган. Анан үйдүн сырткы фасадынан көрсөтүп коелу дагы, толуктап кете турган, туугандар. Жалпысынан тогуз этажга, тогузунчу этажда эки бөлмөлүү сатып жаткан батирди силерге азыр обзор кылып көрсөтүп бердик, э. Көрдүңүздөр, э, сонун болгон брусчатканы дагы төшөп коюптур. Фасаддар жакшы, могул жерге жашыл арчалар дагы коюптур, отургучу скамейкаларынан бери. Анан мынакей, биринчи ушул подъездден түз эле кирип кетесиздер. Эми этегине кааласаңыздар, машина каяка коебуз десеңиздер, минус биринчи этажда, туугандар, парковкалар дагы кеңири, машинаңызды ошол жака койсоңуздар дагы болот. Адреске келе турган болсок, Ош шаары, Анар кичи районунда турабыз, туугандар. Өзүңүздөр билесиздер. Картага жазасыздар, Анар Она деп жазган болсоңуздар, мынакей, сатылып жаткан түп түз эле мына ушул домго алып келет, туугандар. Менин артымда турган домду көрүп атасыздар, э. Ориентирлерге келе турган болсок, бул жерде Таза шоп бар, туугандар. А бул тарапта Миллион маркетти баарыңыздар тең эле билесиздер, туугандар. Видео жаккан болсо, бирден лайк басыңыз, эң башысы, каналга катталганды унутпаңыздар.